Салам, мекендештер, арбаңыздар. Бүгүн 8 февраль 2023 жыл. Чукул кайрылуу десем деле жаңылышпайм. Себеп деген, соцсеттерде менин былтыркы жазган видеом жүрөт, ойноп жүрөт. Кээ бирөө паника болуп чалып атат, жазып атат, кайрылып атат, нелегал деген рейд жүрүп атабы деп. Мен чыгарган видео соцсеттерде, ал быйылкыга эч кандай, 23-жылга тиешеси жок. Былтыр февраль айында рейд жүргөн. Ошо рейдтин негизинде мен распоряженияны, кагазды көрсөтүп, ошо сак болуңуздар, мекендештер деп, мекендештерди бир аз эскертүү бергем. Ошол ал видеого эски актуалдуу эмес, ошон үчүн жаңы видео менен эски видеону айырмалап бергиле, мекендештер. Кийинкилерде ушундай учурлар болбош үчүн мен ар бир видеого датаны айтып, сөз менен же болбосо жазып турушум керек экен. Кудай буюрса, аны дагы эми эске алабыз. Сак саламат болуңуздар, мекендештер. Жаңылыктар болсо, бөлүшүп турабыз. Аманчылык, эсенчилик, көрүшкөнчө. Урматтуу Москва шаарындагы мекендештер, Москвадан Казакстанга кирди чыкты кылабыз жана жолдо документтериңиздерге да жардам беребиз. Кара тизмеде бар жогун текшерип беребиз. Эң башкысы, без пересадка өзүбүз аягына чейин алып барып келебиз. Сиздер айткан суммадан ашыкча акча кетирбейсиздер. Дареги: Кожуховская. Саат 12:00дө жана 18:00дө жана кечки 20:00дө рейстер бар. Сиздердин кызматыңыздарда өз ишин мыкты билген, тажрыйбалуу Эрнис. Андыктан төмөнкү номерлерге чалыңыздар, жазыңыздар: 89296544564, 89250171616. Биз ар дайым сиздердин кызматыңыздарда, 24 саат бою байланыштабыз.